Бүгүнкү окулунан Кыргызстандын маданиятын эмгек сиңирген ишмер, белгилүү куудул сатирик Рахман Разыков менен коштошуу зыйнаты Ош шаарындагы үйүндө өттү. Акыркы сапарга узатууга маркумдун жакындары, достору, туугандары жана мамлекеттик кызматкерлер катышты. Акыркы сапарга узатуу зыйнатында анын адамгерчилиги, кыргыз маданиятына кошкон салымы тууралуу сөздөр айтылды. Сахналаштарынын айтымдарында ал айрым учурда мамлекеттеги болуп жаткан коррупциялык иштерди сатира аркылуу коомчулукка жана бийликке жеткирип тургандыгы менен өзгөчөлөнгөн. Сөзү көп, узатпайлы айтуучу сөздөрдүн бардыгы алдыда урматтуу досум Рахман жаткан жерин жайлуу топурагын торкоз аркы дүйнөдөн жолдошкурматтуу мен агайымдын устатын жанаасекен жамат мен айтып турган сөздө багынбайт жаткан жерин жай болсун. Куудул Рахман Разыков, Таң Жылдызы, Бешилик, Бешкемпир, Бештапан сыяктуу бир канча топторду негиздеген сатирадан тышкары ыр жазганы да коомчулукта белгилүү. Маркум жакында аралаш куудулдар тобунун түзүлгөндүгүнө карата чоң программадагы концертке даярданып жүргөн ооруканага түшкөнгө чейин 70% даяр болгон. Кайталан кыз талант куудулдардын алпы. Куудулдар ойногон бардык образдарды жарата билген, жаза билген улуу сатирик, улуу акын, мыкты дос, мыкты инсандан айрылып калдык. Кабыргабыз кайышып, жүрөгүбүз сыздап, баарыбыз ыйлап турабыз. Келбес сапарга Рахман Разыковду узатты. Өтө өкүнүчтүү. Кандай сонун максаттары, кандай сонун тилектери бар эле. Мына аралаш куудулдар театрынын юбилей мааракесин өткөрөм деп ошого даярданып аткан. Ага баарыбызга тапшырма берип, силер аралашты көргөнсүңөр, кантип түптөгөнүмдү билесиңер, жазып бергиле дегенин биз жазып, бүт баягы өзүбүздүн баяндамаларыбызды бергенбиз. Ошонун үстүндө иштеп аткан, биз чоң бир иш чара өткөрөм депчи. Максаттарына жетпей калды. Рахман Разыков 6-сынан 7-сине караган түнү каза болгон. Жакындарынын билдиришинче ал пневмония болуп ооруканада жаткан. Мен атамды, менин атам өлбөйт дейчи эле, мени гана атам дейчи эле. Көрсөм өткөр кыргыз элинин баласы экен эркек. Ушунчалык ауырлап кайышып турам. Рахман Разыков 1955 жылы 12 майда Ош облусунун Карасуу районунун Таширов колхозунда азыркы Сабай айылында туулган. Ал бир канча жолу Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкерлигин койгон. Өткөн жылкы парламенттик шайлоого даттанган, артында 3 уул 3 кыз калды. Барамга иманыңды булгабагын, акырет сурагы бар бир күн келчү, билип кой жан дүйнөңдүн кыйналарын. Жаңыл Турдумаматова, Идил Алиев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош шаары. Тойгу жажеп өлгөнчө